Пандемиядан бери товарлар ала албай, полкалар бош калды. Аялдардын бут кийимин дүңүнөн саткан Тайырбек Абдиевтин Кытайдан поезд аркылуу келген жүктө үлүшү бар. Ал бош калган текчелер бут кийимге толуп соода кызыйт деп кубанууда. Айтымында мезгилге жараша товар жаңыланып турбаса, иши артка кетип пайда көрбөй калат. Эркеш там торгарт чабылып калганга бизге аябай оор болуп атат. Себеби заказ берген товарлар убагында сезонуна жетип келбедит да. Азыр модада бир жылкы мода бир жылкыга окшошпойт. Ошон үчүн биз ала албай калсак, убагындачы 50%ке жоготуп болот да. Убагында келбей калган товар кийинки жылы өзүнүн сенасында кетпейт, баасындачы. Азыр эми быйыл товар жок, анан күтүп эле атабыз. Эми товар келип калса пайда кылабыз деп эле. Азыр товар жок да, товар болбосо оборот жок болот. Тумоо тарагандан бери чек ара жабылып, соода сатык солгундады. Көбүк калган каткан товарды сатуу менен алек. Товар болсо соода болот. Товар обновление болбосочу, обновление болсо болбойт да. Эч кандай мунун эч ким кереги жок. Айла жокто мына зимний товарды коюп койдум турам. Биздики оптовый, биздики 2 ай 3 ай алдыга жүрөт. Азыр мына зимний товар никому не нужен. Азыр мына элдин баарында жазгы мондай товар керек да. Мына остаткалар, 2 жылдык остаткаларды сатып атышат элдерчи. А менки мына бек половинасы. Ушундай элдин көйгөйү вообще дордой чөгүп кетти. Бул Кытайдан Кыргызстанга каттаган алгачкы транзиттик поезд. Пандемиядан улам жүк ташууда жаралган глобалдык тоскоолдуктарга карабай, үч тараптуу сүйлөшүү жаңы жибек жолу долбоорунун алкагында Үрүмчүдөн Бишкекке биринчи поезд жөнөтүлгөн. Иш чарага күбө болгон биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков темир жол менен товар ташуу айына 2 ирет болоорун жана Торогарт Эркештам өткөрмө пункттары аркылуу дагы унаа өткөрүмдүүлүгүн жогорулатуу иштери жүрүп жатканын белгиледи. Санитарные требования, к сожалению, не позволяют. Санитардык талапка ылайык Кытай менен чектешкен эки өткөрмө жайдан көп көлөмдө жүк алып өтүүгө мүмкүн эмес. Биз башка маршрут иштеп чыгып, бүгүн биринчисине күбө болдук. Келишим боюнча айына поезд 2 жол каттайт. Азырдагы сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Чек ара тилкелеринде учурда Кытай тарап өз аймагында кошумча кампа жана дезинфекциялоочу жай курууда. Азыр күнүнө 5-тен 10го чейин унаа өтөт. Ал иштер аяктаса күнүнө 30го чейин унаа каттай баштайт. Темир жол менен келген 47 контейнерде бут кийим, идиш аяк жана тетиктер жүктөлгөн. Кошумча жолдун ачылышы менен маселенин түйүнү четинен чечиле баштады. Ошол контейнерлердин арасында октябрь айынан бери, сентябрь айынан бери турган мынакей товарлар келип атат. Элестеткиле кандай баягы азыр ошол кеч болсо да келгени туура жоголуп кеткенде көрө жакшы эле болуп атпайбы? Ошон үчүн биздин ишкерлер баягы Дордойдо мынакей башка Кара суу, Мадина деген ошол базарлардагы ишкерлерге жакшы эле болуп калды. Ушундай эшелондор эми 2 жолу уруксат берилиптир. Ушул эшелондор 5 күндө эле келет экен. Барып келгени Үрүмчүдөн. Чыгымдар азыр машине менен, автомобиль менен дагы поезддуку менен азыр сурадык, бирдей эле болот экен. Пандемияга байланыштуу азыр Төрөгарт дагы эле жабык, Эркештан жабык болот, бирок железный дорога жабылган жок. 5 күндө жетиш үчүн биз ишкерлер өзүбүздүн жумуш жаза берет. Бул бизге аябай чоң пайда. 70%, 80% товар албай калсам жаңылышпайм. Себеби көбүнө товарлардын баары торгортта турган товарын өз убагында келген жок. Келсе да 6 айдан кийин, 7 айдан кийин, 8 айдан кийин акырындап 19-чу жыл майдан баштап элдер товар албагандар бар да. Буга чейин базарда соода кылган ишкерлер өкмөттөн Кытайдан келчи товарлардын өткөрүлүшүнө байланыштуу маселени чечип берүү талабын коюп митингке чыгышкан. Былтыр жаздан бери пандемиядан улам чек аранын жабылышы ишкерлерге да кедергисин тийгизди. Уланбек Тиканбаев, Бексултан Курманбек уулу, Ала-Тоо 24.